Хош болду деп ко сен. Саламатсыңар достор. Азыр Семик Чапкеев МВД-га лингвистикалык экспертизанын эмеси боюнча суракка келди. Биринчи салам алейкум достор. Баары жакшы. Кудай бир. Жакшы жаңылыктардан баштасак, фин полиция эме жакшы деп атат, э? Максатбай айтсаңыз, э? Балдар молодцы. Жакшы деп атабы сиз? Фин полиция сонун иштеп атат дегенин шай болуп калыптыр уже. Биз дагы ошон үчүн нормальный настроение менен жүрүп калдык. Анан бияка эме Жумалиев жазгандан кийин чакырат да бул. МВД-де эч кандай күнөө жок. Экспертизанын жыйынтыгы боюнча. Экспертизаны еще биз бул. Аны еще териштиребиз. Комплексный дегени бар. Комиссионный экспертиза дегени бар. Булар аны менен бүтпөйт. Булар экспертизаны орусча которуп берсе кандай? Ошол. Эксперт орусча кыргызча дейт, э? Кыргызча айтканда орусча которуп. Анан бүт баарын алып алып келип атама. Наде. Бирок МВД-га деле эме жок. На, СМБ-деле бар, иштеп атышат, туура? Бар иштеп атышат. Иштеп атышат, син полиция иштеп атышат. Бүт казып атышат. Анан эч кимде деле келбей эле койгула. Э, туурабы? Эч ким келбей эле мүмкүн эле. Убакыт болду беле? Ооба, бүттү уже, керек. Салам алейкум. Комментарий алып коюшту. Эмнедер комментарий берилдиме? Бүгүн ушул Сыймыкчапкеевдин сиз жактоочусу болосуз. Ооба, жактоочу. Кылмыш боюнча Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин башкы тергөө башкармалыгына келдик. Анан көрө жатабыз, пока билбейбиз. Биринчи жолу келип баратабыз. Кандай суроолор болот экен? Чыккандан айтып берели. Атак азыр эски белгисиз. Күтөбүз. Сыймыкбай эке мына кирип кетти. А, мейли анда. Масатбай эке. Күтөбүз, все нормально. Самое главное. Бар тынч. Эч провокация калдырбагыла. Эч бирөөңөр кандайдыр мүнөздүү жолдорго чакыруу тиги болуп калса дагы эле вообще реагировать этпегиле. Бул бүт провокация, атайын уюштурулуп аткан. Ошону туура кабыл алып койгула. Азыр мына адвокат менен Сыймык кирип кетти. Азыр суракка кирип чыгышат. Чыгат, угабыз, баарын көрөбүз. Баары мыйзам чегинде. Биз баардыгына буга чейин деле канча айтып келе атканбыз, бүт баары мыйзам талаасында, мыйзам жолунда болуш керек. Эч бирөөнүн мүлкүнө же кандайдыр бир коркунучту келтирүү эч кандай болгон эмес бизде. Чакырык да болгон эмес, андай ой да болгон эмес эч качан. Ошону азыр деген тастыктаганга Сыймык тергөөгө кирип кетип атат. Ошол маселелер боюнча азыр суроо берет. Суроолорго жооп берет. Биз тынчтык жол менен эле Кыргызстандагы чоң азаттын ишин алып баралы деген ниетте эле жүрүп атабыз. Эч кандай мыйзамсыз бузууларга бармай жок. Таза балдар таза жол менен, таза кол менен келиш керек. Ошону айтып коеюн силерге тууган. Эми күтөбүз чыгышын. Ну обо всем взяли, что намерения какие, да? Что ты хочешь? И все про Чонгазат. Я говорю, Чонгазат, ты член партии не являюсь, говорю. Это общественное движение, говорю. Просто мы создали общественное на словах. А что, нельзя, говорю, а на словах создать общественное объединение? Общественное объединение Канат Хасанов создавал. Откуда офис? Это офис его? Откуда вы 13 тысяч пакетов раздали? Кто приносит, раздаем. Я там вообще не разбираюсь, это с волонтерами на плаке. Вот так. Красавец у нас. Имя, имя это у нас. Вещь сад. Первого. Тергөөнүн купиясы болот, ошону айтпашпа, админ разглашение деп коет, ошо кол коюп бердик, Сыймык да кол коюп берди, мен да кол коюп бердим. Анан бул иш боюнча көп нерселерди биз айта албайбыз. Мына общий чертта ошо саат 4:00 келгенбиз, азыр 5 саат сурактап отуруп чыктык. Ошол ата баары жакшы. Күбө катар гана сурады. Кайра дагы
кошмыча дагы сурады. Ошол анан экспертизага ходатайство жаздык. Что комиссионный болсун деп. Ошол эле мына эле антип кечке отуруп экспертиза барып жөн эле изген турабыз э. Бул эмне эмне прямой эфир. Сиз да сүйлөп коюңуз. Прямой эфир. Эртеги чакырууңуз боюнча. Эми мен эртеңги саат эртеңги мененки 10:00 кирип чыкпай болдум. Мени күттүрбөй мындаки повестканы беришти. Барып алдык. Көө катары. Көө катары. Эми биз деле эртең кирип чыгабыз. Болгонун болгондо чындыкты айтып чыгабыз. Анан көрөбүз. Биздин Кыргызстанда чындык барбы экен, жокпу экен. В общем, беспокоиться не о чем. Биз ниетибиз умысыл деп болот, умысылыбыз түз, эч кандай бир төңкөрүш кыла деген оюбуз жок. Просто аң сезим менен элди ойгонсун дегенбиз, аң сезим менен тике турууга дегенбиз. Ошо аң сезимди кандай түшүнөсүң деп эле. Аң сезимди каждый адам өзү түшүнөт, каждый по своей испорченности. Рахмат.